үшін өк өзім бүтіндігі, елімізді біріндігі, қоғымыздың тымағы бардық қызмат орнынан бейік. Мен үшін әрбір жараңыздың денсаулығы, әрбір мекендесінің өмірі барынан қымбат. Өлкөбүздө тынчтыкты сактап калуу, элди бөлүп жарбоо максатында президент кызматтан кетүү чечимин кабыл алдым. Садыр Жапаров да ошол делегациянын мүчөсү эле. Москвадагы кыргыз элчилигинин имаратында Аскар Акаев менен учурдагы коомдук саясий кырдаалды эске алып жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 6-чы чакырылышынын ыйгарым укуктарын юридикалык жактан аяктоо. Ууларга алып барбай, мамлекетте 3-чү жолу төңкөрүш болду деген сөздү калтырбай, ушундай тынчтык жолу менен, мыйзамдуу жолу менен бийлик алмашып атканына биз миң мертебе ыраазы болушубуз керек.